Алгач буудайды тазалап, муздак сууга салып жууш керек. Суусу тунук болгонго чейин чайкап, соңунда жылуу сууга бир күн чыланат. Суусун сарыктырып алган соң, күн тийбеген жерде 11 күнгө чейин өндүрүү керек. Ар күнү себелеп суу чачып туруу кажет. Буудай тегиз өнүп чыккан соң, эт туурагычка салып майдаланат. Тартылган нугутка 3-4 литр таза суу кошуп, эзип сүзүп алуу керек. Калдыгын эт туурагычтан кайра өткөрүп, 3 ирет тундурма алынат. Андан сырткары акталган пахта майына ун кошуп, ботко даярдоо керек. Бышыруу үчүн казандын түбүнө 40 таш салып, ун боткосу менен биринчи сүзүндүнү жай отто кайнатуу керек. Ботко илешчек болуп коюлганда экинчи, андан соң үчүнчү сүзүлгөн маңыз кошулат. Негизинен сүмөлөккө мындан башка каражат кошуу талап кылынбайт. Бирок айрымдар табитине карап, набат, мейиз, өрүк кошуп коет. Сүмөлөк муздагандан кийин даамын таткан оң.